Алло, ким бар бу жерде? Ой, мен бар биякта. Ким, кире бериңиздер. Так, салам алейкум, эке. Мындай жумуш менен келгем. Быйыл кызылча сепкем. Эмеси, урожайность жок. Түшүмү аз болуп калды. Эмне кылыш керек? Эмки жылда буюрса жүгөрү себем деп. Быйылкы мына күзгө эмне бериш керек жерге? Сиз топурактан үлгү алып, ошо кызылча себерде анализге бердиңиз беле? Жок, берген жокмун. Кандай жер семирткичтер бердиңиз? Азот бердим. Башка жер семирткич берген жоксуз? Жок, ну жазында бердим, эме, селитра, карбамид бергем. Эми бул селитра, карбамид эмес, топуракка биринчи, мына азыркы күндө сиздин түшүм болбой калганы ошол топурактан анализ алып, ошол анализге жараша кайсы азык зат жетпей турат, ошону билишиңиз керек болчу. Анда лабораторияга алып барып бериш керек болчу. Ошол лабораториядан чыккан жыйынтык менен топуракка фосфор, калий, жер семирткичтерин, андан сырткары азотту дагы ошол толук кандуу бүт лабораториянын айтылган эрежеси менен беришиңиз керек эле топуракка. Бирок бүгүн ошол нерселердин баардыгы жасалбагандыктан, өсүмдүк толук кандуу азык зат жок болгон үчүн түшүм жок болуп калды да. Ушундай. Түшүм жок болуп калды. Биринчи Азыр мен айдайм. Сиз айдаардын алдында азыр топурактын анализин алыңыз. Алып барыш керек. Анализди алып барып бериңиз, андан кийин келиңиз. Ушундайбы? Ооба. Анан сиз такай берди болосуңдарбы? Ооба, такай берип жатабыз. Болуптур, байке, ошондой.